Алмазбек Акунжанович, менде маселе бул жана Жалал Абад шаарындагы Тайгараев аймактык башкармалыгы менен Таш Булак, Сузак району Таш Булак айыл өкмөтүнүн экөөнүн кичине талаш жери бар, 248 гектар жер. Бул баардык инстанциялардан өтүп бүткөн, жакын күндөрү Жогорку соттон дагы бүттү. Бул Жалал Абад шаардык муниципалдык жер экен деп пайдасына чечилди да. Анан кийин бул 2004-жылы токой чарбасынын жери экен деп туруп, Таш Булак айыл өкмөтүнө буну өткөзүп беришкен адашып. Анан кийин муну эми тактап, азыр соттор бүт баардыгы өткөзүп, кайра кайтарып берип атат да. Ушуну кайра кабыл алганга Жалал Абад шаардык кеңеши дагы өзүнүн сессиясында кабыл алышты чечимди. Бирок мынау Жер кодексинин 21-беренесинин талаптарына ылайык, жерди Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши гана укук берет экен ушул сунуштагандачы. Бирок сунуштаганы бул өкмөт, Министрлер кабинети сунушташ керек экен. Ушул маселе боюнча Жалал Абад мэриясы дагы, Жалал Абадтын президенттин өкүлчүлүгү дагы администрацияга, Министрлер кабинетине кайрылышкан, 2 жумадан ашык болуп калды. Ошону эмнеге Жогорку Кеңешке алып келбей атасыздар? Эгерде алып келген болсоңуздар, ошону эртерээк чечип беришибиз керек. Бул мына Төш Кутчу деген айылы, Тайгараев айыл өкмөтүндө, өзүңүзгө белгилеп алсаңыз, Төш Кутчу айылы талаш болуп турушат. Ушуну чечип берсек эртелетип.